Саламатсыздарбы! Сиздер менен мен, Анара Жеңишбековна. Бүгүн мен сиздерге Атоми компаниясынан кантип личный кабинетке киребиз, мына ошону көрсөтүп бермекчимин. Эң биринчи бул Play Marketке киребиз жана Play Markеттен Атоми Мобиль деген приложенияны установить этип алабыз. Установить эткенден кийин, бул мен установить эткенмин, эми «Открыть» дегенди басабыз. Ачып киргениңизден кийин эле балким сизде реклама чыгып калышы мүмкүн. Рекламанын астында X баскыч отурат, мына ошол X баскычын басып коесуз, эгер реклама чыккан болсо. Эми бул личный кабинетке кантип киребиз? Ал үчүн биз эң үстүндө «Войти» деп турат, мына ошол «Войти» дегенди басып киребиз. Киргениңизден кийин эле сизде ID жана пароль деп чыгат. Бул ID деген жерине сизге наставнигиңиз берген логин жана паролуңузду жазасыз. IDге логиниңизди, астына паролуңузду жазасыз. Жазганыңыздардан кийин астында «Запомнить мой ID, автоматический вход» деп турат. Эгерде экөөсүн тең тандап басып койсоңуздар, кийин киргениңиздерде өзү эле автоматический кирип калат, сиздин логин паролуңузду сохранить этип калат. Андан кийин «Войтини» басып кире берсеңиз болот. Личный кабинетиңизге кирип алгандан кийин толук өздөштүрүп үйрөнүп алганыңыз жакшы. Биринчи биз структураны көргөндү үйрөнөлү. Ал үчүн биз бул үч сызыкчаны, менюну басабыз. Бул жерде эң үстүнөн карап баштаганыңыздарда бул «Изменить данные», өзүңүздүн данныйыңызды өзгөртсөңүз болот, эгер катачылык кетирилсе. Регистрация, бирөөнү артыңыздан келсе, ошону регистрация кылсаңыз болот. «Выйти» деп ушул аккаунттан кайра чыгып кетсеңиз дагы болот. Жана анын астында L жана R деп турат. Бул сиздин оң жагыңыз жана сол жагыңыз боюнча маалымат жана ошол заказды качан жөнөткөнсүз, мына ошолор баарысы бар. Эгер азыр болсо биз бул структурага кирип көрөлү. Мына сиздин структураңыз, командаңыз чыкты. Мына эң үстүндө карасаңыздар, Маккамбаева Тажи, участник 1 деп турат. Бул мен жана биринчи эң үстүндө мен турган үчүн мен жана астындагы баарысы менин командам. Астына түшүп көрө бересиз жана кимди көргүңүз келсе, жакындаштырсаңыз, мына Фарида 10-катарда жазылган деп турат. Жана объем общих продаж, качан регистрация болгон, качан акыркы заказын жөнөткөн, баарысын көрүп алсаңыздар болот. Бул жерде Мунара деп турат, 37-катарда жазылган экен. Кайсыл, качан регистрация болгон, кайсыл офисте, мына ошолордун баарысынын маалыматын ала алсаңыз болот. Ал эми бул «Управление структуройду» басканыңызда сиз бул жерден ошол адамдын, ошол артыңызда катталган командаңыздын ошол логинин же болбосо фамилия атын жазып туруп эле издеп таап алсаңыз болот. Эгер наркындай жол менен таба албасаңыз, мисалга, азыр бир номерди жазабыз, каалаган эле номерибизди жазабыз дагы издеп көрөбүз. Же болбосо бир ошол командабыздагы бир адамды издеп аткан болсок, фамилия атын жазып туруп эле издеп көрсөк дагы болот. Ушинтип издесеңиз, өзү чыгып калат. Жана эң эле астында бул Толкунбек кызы Айзеректин астында өзүнүн номери турат, логини жана качан катталган, канча балл, өзү канча балл жасаган жана группасы менен канча балл жасаган, мына ошолор баарысы көрүнүп турат. Мына ушинтип командаңыздагы лидерди ушинтип издеп таап алсаңыз болот. Андан кийин болсо бизге эң керектүүлөрдүн бири бул, албетте, бизде магазин. Бул магазинде ошол продукциялардын баардыгын көрө алсак болот. Ал үчүн биз магазинди басабыз. Басканыбыздан кийин эле бизде «Весь список» деп чыгат. Бул жерде товарлардын баарысы чыгат. Мисалга, үстүнө карасаңыз, «Всего товаров 85» деп турат. Демек, азырынча русский сайтта 85 товар бар экен. Ал эми бул «Хемохимди» бассаңыздар, эң сонун БАДы чыгат жана здоровьеде да биздин ден соолугубузга кам көрчү эң сонун БАДдары чыгат. Ушул жерде баасын дагы, баллын дагы көрүп алсаңыздар болот. Красотада бизде бетибизге уход кылганга кремдер, солнцезащитный уходдор баарысы чыгат. Канча балл жана канча. Акчасы рубль менен жана PV менен көрсөтүлүп турат. Жана бул жерде «подробнее 20 43» деп турат. Бул 43 красотадан, 43 товардан 20сы гана көрсөтүлүп турат. Эгерде сиз 20сынан дагы башкасын көрөйүн десеңиз, «подробнее» дагы басасыз, астына түшсөңүз, дагы 43түн 40ы чыгып турат. Дагы бассаңыз, дагы үч товарда дагы баарысы толук чыгат. Мына ошентип көрүп алсаңыз болот. Андан кийин бул личная гигиена. Сиз бул жерден шампунь, самын, тиш жууганга, ар кандай бетиңизди, колуңузду жууганга керектүү баардык каражаттарды бул жактан тапсаңыз болот. Жана бул жерде кошумчалап айта кетейин, мисалга, бул Атоми зубная паста, набор беш штук деп турат. Бул баардык беш штук жана чоң чоң зубной пасталары бешөөсү биригип 1100 рубльга келет экен жана 3000 PV балл берет экен. Мына ушундай баарысы экономдуу, ушунчалык сонун. Ал эми бул «Товары для жизни» де сиз Атоми, бул порошоктор чыгат кийим жууганга жана продукция питания, бул жерде ар кандай лапшалар чыгат, кофелер чыгат, өтө сонун. Жана кофесинде, мисалга, бир эле пачкасында 200дөй штук болот. Мисалга, эч кандай жерде, эч кандай кофелерде мындай 200 штук болбойт. Жана бул «Другое» дегенди бассаңыз, бул жерде башка жерлерде чыкпагандар чыгат. Мисалга, Атоми ежедневник пакеттер, мына ошондой ашыкча, мисалга, журналдар, каталогдор чыгышы мүмкүн. Ал эми бул жерде бир эле товардан кантип көбүрөөк заказ берсек болот, мына ошол боюнча айта кетейин. Ал үчүн бул корзинканын жанындагы бир дегенди басабыз жана канча штук керек болсо, мына ошону басып жазып койсоңуз болот. Мисалга, алты штук болсо, алтөөнү жазып койсоңуз болот. Мына ушуну менен менин видеом аяктады. Дагы да сонун түшүнүү үчүн, дагы да сонун үйрөнүү үчүн ар бир жерин коркпостон ар бир жерин баскылап үйрөнүп алсаңыз болот. Баарыңыздарга чоң рахмат, кийинки видеолордо көрүшкөнчө.